Бишкек шарында балабакчада иштеген 6 кызматкерден коронавирус табылды. Бул тууралуу республикалык штаб билдирди. Эске салсак, Кыргызстанда мектепке чейинки билим берүү мекемелерине 5-июндан тарта иштей берүүгө уруксат берилген. Бирок мамлекеттик жана менчик балабакчалардын тарбиячылары толугу менен COVID-19 анализ тапшырышы керек болгон. Буга чейин саламаттык сактоо министрин орун басары алдын ала маалыматтарга таянып, 3 кызматкерде вирус аныкталганын айткан эле. Азыркы учурда балабакчаларды ачууга даярдык иштери жүргүзүлүүдө. Коронавирус инфекциясы менен күрөшүүгө мамлекеттик компаниялар тарабынан көрсөтүлгөн жалпы жардамдын суммасы 53 миллион сомду түздү. Бул тууралуу мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча фонддун төрагасы Жылдызбек Исакулов брифинг учурунда билдирди. Анын айтымында 53 миллион сомдун ичинен 24 миллиону акчалай түрүндө берилсе, калган 29 миллион сому азык-түлүк түрүндө таратылган. Эске салсак, коронавирус менен күрөшүүдөгү иш-чараларды каржылоо үчүн өкмөт тарабынан атайын эсеп ачылган. Өзбекистанда COVID-19 коронавирустук инфекциясын жуктургандардын саны 4448 адамга жетти. Бул тууралуу өлкөнүн саламаттык сактоо министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, өлкөдө сутка ичинде коронавирусту жуктурган 96 учур катталган. Ал эми 3 бейтап илдеттен айыгып реабилитациялык борборго жөнөтүлгөн. 1 бейтап казы болгон. Белле кетсек, Өзбекистанда карантин 15 июнга чейин узартылган. Аймактардагы эпидемиологиялык абалга жараша кызыл, сары жана жашыл сыяктуу карантиндик чектөөлөр коюлган. 8 июндан тарта сары жана жашыл аймактарда карантиндик коопсуздук чараларын сактоо талаптары менен шаардык жана шаар четиндеги маршруттардагы коомдук транспорт иштей баштады. Ошондой эле 8 июндан тарта диний мекемелер өз ишин жандаткан. Өзбек жарандарына күйөөгө чыккан кыргызстандык келиндер достук чек ара бекетинен атайын тизмен негизинде кезек менен өткөрүлүп жатат. Бул тууралуу Кыргызстан акыйкатчысынын кеңсеси 9 июнда кабарлады. Мекеменин маалыматына караганда, эки өлкөнүн тышкы иштер министрликтери келиндерди өзбек тарапка 14 күндүк обсервациядан кийин кабыл алуу тууралуу макулдашкан. Бирок ал жактагы карантиндик жайда орун чектелүү болгондуктан кезеги менен өткөрүү чечими кабыл алынган. Келиндердин тизмесин Өзбекстандын Кыргызстандагы элчилиги түздүүдө. Жалал-Абад облусунун Шамалды Сай шаарчасында өрт кырсыгынан бир цех жарактан чыкты. Өзгөчө кырдаалдар министринин маалыматына караганда, окуя 8 июнда шаарчанын Разаков көчөсүндө болгон. Эшик терезе жасаган Азия цехинин 1802 чарчы метр аянты толугу менен күйгөн. Адистер өрттүн чыгышына электр зымдарынын кыска туташуусу себеп болгонун айтышты. Соңку бир сутка ичинде Кыргызстан аймагында 4 өрт кырсыгы катталды. Адамдар жабыркаган тууралуу маалымат жок. Евразия экономикалык комиссиянын 9 июндагы жыйынында чек арадагы тоскоолдуктар маселеси чечилбесе, Кыргызстан бул комиссиядагы министрлерин чакыртып алышы ыктымал. Бул тууралуу бүгүн Жогорку Кеңештин эл аралык иштер коргоо жана коопсуздук боюнча комитетинин жыйынында сүйлөп жатып, экономика министри Санжар Мукамбетов билдирди. Анын айтымында, эгер кыргыз тарап мындай кадамга барса, комиссиянын чечим кабыл алуу форматы куралбай калат. Комитеттин жыйынында кыргыз казак чек арасында жүздөгөн кыргызстандык жүк ташуучулар казак тарапка өтө албай кезекте турганы айтылды. Жогорку Кеңештин эл аралык иштер коргоо жана коопсуздук боюнча комитети бүгүн 9 июнда Орусиянын Кант шаарындагы авиа базасы боюнча макулдашуунун айрым пункттарын өзгөртүү тууралуу протоколду ратификациялоо жөнүндө мыйзам долбоорун колдоду. Талкуу учурунда комитет төрагасы депутат Исхак Пирматов бул келишим боюнча түшүнбөстүктөр болуп жатканын, базанын Кыргызстандын коопсуздугу үчүн мааниси чоң экенин билдирди. Ал Орусиянын КМШдагы башка өлкөлөрдөгү аскер базаларына акы төлөнбөй турганын эске салды. Келишим күчүнө кирсе, базанын аянтын кеңешинин эсебинен Кыргызстанга жылына 291 миң доллар төлөнөрүн айтты. Протокол эки өлкөнүн парламенттери ратификациялангандан кийин күчүнө кирет. Эреже боюнча эми маселе жалпы сессияда каралышы керек. Стамбул Бишкек чартерди каттам менен Түркиядан 328 кыргыз жараны кайтып келди. Бул тууралуу республикалык штабтан билдиришти. Кыргызстандыктарды Түрк аба жолдору авиакомпаниясы алып келди. Бардык учуп келген жарандар бекитилген тартипте медициналык текшерүүдөн өтүү үчүн обсервацияга алынды. Чет мамлекеттерде жүргөн Кыргыз Республикасынын жарандарын мекенине кайтарууну уюштуруу иштери улантылууда. Мамлекеттик салык кызматынын бобордук аппаратында жаңы түзүмдүк бөлүм аналитикалык иштер башкармалыгы түзүлдү. Бул тууралуу ведомствонун басма сөз кызматы маалымдады. Маалыматка ылайык, жаңы башкармалык фискалдык органдын негизги функцияларын аткаруу, анын ичинде салыктар жана камсыздандыруу төгүмдөрү боюнча резервтерди аныктоо боюнча иштердин сапасын жогорулатуу максатында түзүлгөн. Бул максатта башкармалык салыктардын бардык түрлөрүнө жана тармактарга талдоо жана мониторинг жүргүзөт. Анын милдеттерине аймактык салык органдарынын ишинин натыйжалуугун жогорулатуу, салык төлөөчүлөрдүн базасы боюнча талдоо иштерин жүргүзүү,
салықтардың жана қамсыздандыру төгімдерінің жашыруын схемаларын жана башқаларды тауы керек. Кытайдын өкмөтү коронавирус пандемиясынан улам өнүгүп келе жаткан 77 өлкөнүн кыргыз төлөмүн алууну токтотту. Бул тууралуу Bloomberg басылмасы Кытайдын тышкы иштер министринин орун басарына таянып кабарлаган. Билдирмеге ылайык, Кытайдын тышкы иштер министринин орун басары карыз боюнча маселени Кытай мамлекеттик кеңешинин маалымат жыйынында журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып айткан. Кытай G20 өлкөлөрүнүн карыздарды тейлөө төлөмүн токтотуу демилгесине активдүү катышкан. Азыркы учурда өнүгүп келе жаткан 77 мамлекеттен карызды өндүрүүнү токтотуу жарыяланды, деди министрден орун басары. Бүгүндөн тарта дээрлик 2,5 айдан бери жабык турган мечиттер эшигин ачты. Мындан улам мусулмандар намаз окууга келе башташты. Биз азыр Ош шаарындагы белгилүү Сулайман Тоо мечитинде турабыз. Бул жайда башка мечиттерге салыштырмалуу адамдардын агымы кыйла көп. Ага ылайык бир жума бою даярдыктар көрүлгөн. Эгерде адамдардын агымы көп болуп кетсе, социалдык аралык санитардык эрежелердин сакталышы боюнча иш чаралары иштелип чыгып даярдыктар көрүлгөн. Сулайман Тоо мечитине жай турмуш мезгилинде эле жума намаздарында эң көп дегенде 5000 адам чогулчу. Мына ушундай жагдайларды эске алуу менен жамаат намаздарын сыртта окуу, чогулгандарды көп кармабай таркатуу талаптары коюлган. Ал эми айрым мусулмандар эрежелерден сырткары айтылган сунуштамаларга дагы баш ийүүдө. Андай сунуштамалардын катарында үйдөн дааратылып жай намазын көтөрө келүү. Биз үйдө таараттык кылып, жай намазды көтөрүп мечитке келдик. Келсек антисептик менен колубузга септи. Анан температураны өлчөдү. Ош шаарында жалпы 78 мечит бар. Шаар башчысы мечиттер иш баштоодон мурда тыкыр кароодон өткөнүн билдирди. Буга чейин атайын түзүлгөн топ коомдук тамактануучу жайларда санитардык талаптарды текшерип, күн сайын рейд кылып келишкен. Эми алардын катарына мечиттер дагы кошулду. Мындан ары бул жайларда талаптын сакталышын текшерген рейдтер уюштурулуп турат. Алар дагы мечиттер дагы биздин такай көзөмөлүбүздө болот, эгер мындай талаптарды бузган мечиттер болсо кайрадан мажбур болобуз ошол мечиттерди жапканга. Мүмкүндө ушул 72 мечитке уруксаттар берилип атат. Ал эми азирети муфтий Максат Ажы Токтомушев мечиттердеги кайрымдуулук садака иштерин мындан ары антисептик жана бет каптарды таркатууга алмаштырса болоорун сунуштайт. Мындай иш чара менен кайрымдуулар башкаларга жакшы үлгү көрсөтө алышат. Ошо өзгөчө бул гигиена санитардык нормаларда бет кап менен антисептиктер болот да. Ушуларды эгерде мечитке алып келип бере турган болсо, акчалай эмес, өзүңүз суроо бергендей, сооп болот. Буга сөз сооп болот. Бизге сооп жалгыз эле материалдык жардам эмес, жакшы сөзгө дагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан, бул да садаканын сообу дейт. Ал эми бүгүнкү күндө адамдардын ден соолугу үчүн, жарандарыбыздын коопсуздугу үчүн эгерде бир мечитке ушундай антисептик алып келип кое турган болсо, өзүнүн каражатынан калыс Алланын ыраазычылыгы үчүн буга улуу сооптор берилет. Ал эми дин аалымдары айтылып жаткан санитардык талаптар бир эле коронавирустан эмес, бардык оору сыркоолордон сактаарын эскертишет. Тазалыкка амал кылуу менен сергек жашоо образын түзүүгө чакырышат. Буну бир гана мечитте гана кылбастан, жалпы ашканалар болобу, ишкана болобу, транспорт болобу, базар болобу, кичи мекенилер, маркеттер болобу, сөзсүз түрдө аралыкты сактап, бул оору сыркоодон этият болуштун ар бир үй бүлө ата эне бала чакага, айыл башчылар айылга жана айыл өкмөттөр айыл өкмөткө, акимдер райондорго жана бүтүн облус шаар жетекчилери шаарга, ар бир мечит имамдары ушул коомго көңүл буруп жапа тырмак жабышсак, иншаалла бул ылаңды жеңип кетебиз. Буйруса мечиттердин короосу боюнча бизде маселе таптакыр жок. Жалпы мамлекет боюнча мечит медресе маселеси толук чечилген. Эске сала кетсек, мечиттердеги санитардык карантиндик эрежелердин сакталышын көзөмөлдөө жоопкерчилиги имамдарга жүктөлгөн. Мында өзгөчө кыйын талаптар деле жок. Болгону аралыкты сактоо, бет кап тагынуу, кирген адамдардын температурасын өлчөө тапшырмалары коюлган. Роза Акматжан кызы Зайырбек Абдукеримов, 7-канал, Ош.